Жалал Абад шаардык мэрия тарабынан шаардын тургундарын арзан азык түлүк менен камсыздоо максатында Жалал Абад шаарынын Курманбек көчөсү № 8 дарегинде жайгашкан муниципалдык базарда соода түйүн уюштурулган. Аталган соода түйүндө бүгүнкү күндө май, кумшекер жана ун сатылат. Ундун баасы бир кап 1300 сом, шекердин баасы 1 килограммы 60 сом, майдын баасы 5 литри 580 сом. Бул бүгүнкү күндө дагы азык түлүк боюнча штаб уюштурулган. Мына азык түлүктөрдүн баасы өсүп кеткенине байланыштуу, ошондуктан мэрия тарабынан тапшырма берилген: бүгүнкү күндө келип туруп, чектөө жок, каалаган тургундар каалаганча келип алып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Ошо мына Курманбек көчөсү, мына ошо аталган соода түйүн базарыбызда.